Урматтуу мекендештер, 20-жылдын 20-апрелине карата республика боюнча COVID-19 инфекциясына жаңы 22 учуру катталды. Бул Ош шаарында 6, Ош областында 3, Бишкек шаарында 8 жана Нарын областында 5 учуру. Бүгүнкү күндө ошо биздин оорукана стационарларда 367 адам жатат. Оор абалдагысы 12, реанимация бөлүмдөрүндө 5 кармалып турат. Канаттандыраардык абалда жана орточо оор абалда 355. Бүгүнкү күнү чыгарылгандардын саны 216 жетти. Өткөн суткада 15 бейтап ооруканалардан айыгып чыгарылды. Каза болгондордун саны 7 боюнча турат. Дагы бир токтоло кетчү маселе. Ушу бир нече этаптан турган жумуш болду. Эпидемиологиялык көзөмөл бүгүнкү күнү күчөтүлгөн жана катуу тартипте жүргүзүлүп жатат. Мына кайрыла кетсек, эң башында ушу биздин чек араларга аябай катуу күчөтүлгөн тартип киргизилген эле. Биринчи этапта ушул чек ара аркылуу чет өлкөдөн келген жарандар же болбосо башка мамлекеттердин жарандары аркылуу ушу республикага COVID-19 инфекциясы киргизип албайлы деп аябай катуу иштер жүргүзүлгөн. Ошол эле учурда биздин республикага дагы бир аз дооматтар болгон, өтө катуу тартипке кирип алдыңар деп ошол негизинде деген ошо чет өлкө мамлекеттеринен келген жанакындай чет өлкөлүктөрдөн бизге республикага кирген жок бул COVID инфекциясы. Катуу тартипте дагы эле иштеп атабыз. Экинчи этапта ушул келген жанакындай биринчи жанагы республикага ушу COVID кирип кеткен учурларын бүт терең тастыктап ошо келген авиа каттамдар менен жана башка чек арадан өтүп аткандардын баарын толук анализге алып, толук көзөмөлгө алганга аракет жасалган. Ошол аракеттин аркасынан 8367 адам толугу менен ушу көзөмөлгө алынып, учетко алынып, ошол ушунча адамга деген катуу көзөмөл жүргүзүлүп келип атат. 8367нин жакын байланыштагысы биринчи категориядагы 1940 адам медициналык көзөмөлгө алынып, обсервация шартынан өтүлүп, мындан тышкары ошо алгоритм боюнча бир нече ирет лабораториялык тастыктоолордон да өткөзүлүп жатат. Бүгүнкү күнү мына ушул биринчи категориядагы 1940 адам турат. Ошонун ичинен мына 175 жана көзөмөлдөн карантинден чыгарылып, бирок ошол эле учурда ушул биринчи категория жана байланыштардын ичинен 350 биз ошо көзөмөл убагында лабораториялык жол менен арасында ушу жугузуп алгандарды таап чыгып, мына биздин стационарларга алып барып дарылап кетирдик. Бул дагы аябай көзөмөлдүн деген натыйжалуулугун белгилейт. Экинчиден, экинчи категориядагы жанакы байланышта болгон контактылардагы 6447 адам дагы ушул катуу көзөмөлдө турду. Ошол эле учурда ушул экинчи категория контактылардын арасынан дагы 40 жанакындай лабораториялык жол менен тастыктап, арасынан да ошо жугузуп алган адамдарды таап, мына бүгүнкү күнү биздин ооруканаларга алып келип дарылап аткан учурубуз. Бүгүнкү күнү ушу булардын ичинен дагы жанакындай үй карантиндеринен чыгарылгандарыбыз бар, көзөмөл катуу болуп атат. Ошол эле учурда мына бүгүнкү күнгө 714 адам обсервацияда туруп атат. Булар дагы катуу көзөмөлдөн өтүп, мына ушул жыйынтыктуу иштер болуп келатат. Бул эпидемиялык абал болсо аябай мындай көзөмөлдө жүрүп атат деп айтсам болот. Бүт жанакындай ооруларды жугузуп алгандар, контакты болгондордун баары ошол жанакы очоктордун чек араларын баарын тактап, чектерин коюп алып, ошол жанагы очоктордун ичинде чоң жумуштарды алып барып атабыз. Бүгүнкү күндө жалпысынан дагы бир тактап кетели 593 учурга жетти.
Бул Жалабат областында 105, Ош областында 150, Ош шаарында 93, Чүй областында 32, жана Бишкек шаарында 123, Баткен областында 6, Нарын областында 73 көз жетти, Ысык Көл областында 68 учуру катталды. Өкүнүчтүүсү бир суткан ичинде дагы 7 медициналык мекемелердин кызматкерлери да жугузуп алгандыгы катталып туруп атат. Дагы эле булардын арасынан биз жугузуп алгандарды аныктап таап чыгып атабыз. Анткени алар да контактыда болуп, байланышта болушуп, биз ошол контактыларды издеп тактаганда ушул учурлар чыгып калып атат. Бишкек шаарынан 3, Ош областынан 2, Ош шаарынан 2 жанагындай биздин мекемелердин кызматкерлери. Бир тактоочу суроо, ошол медициналык кызматкерлердин арасынан канчасы дарыгер, ошол жөнүндө айтып бербесизби? Бүгүнкү күнү ушул башынан келаткандан алсак 42 дарыгерлер болуп атат. Орто биздин медициналык персоналдын арасында 61 учуру. Жанакындай биздин кичүү медициналык персоналдан бул биздин санитаркалар жана техничкалардын арасында 24 учуру жана башка дагы ошол жерде иштеп кызмат жасап жүргөн адамдардан дагы 20 учуру катталган. Ушул мед кызматкерлердин арасынан дагы сакайып чыккандар, айыккандар барбы? Бүгүнкү күндө ушул медициналык мекемелерден келип түшүп дарылангандар бар болчу. Арасынан мына бүгүнкү күнгө чыгып кеткени 13, 6 дарыгер айыгып чыгып өзүнүн кызматтарын кызмат ордуна кайтып келди. Орто медперсонал 5 айыккандардын ичинен жана 2 башка кызматта иштеп турган биздин адамдарыбыз.